Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары. Бүгүн Жалал Абад Нокен жергесинен, Кара Булак айылынан мындай бир жакшы 4 жаштагы линия чыгып атат сатууга. Азыр жакшы кылып маалыматын алып беребиз. Маалымат алганча каналга каттала электер катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп туруңуздар. Анда эмесе, Айдарбек ака, маалыматты жакшы кылып берели анда. Өспүрүм экен, мындай айтканда, 4 жаш. 4 жаш. Азууларын эми бөртүптүр жаныбар. Маалыматы ошо 4 жаш. Боюна келсек, бою 1,65, 1,60тан жогору да. Курч мына өтө. Мингенге жоош. Мингенге жоош. Кароого жоош. Үстүнө чыккандан бөлөк. Үстүнө чыккандан ушинтип ойноп эме болуп турат, жеңил да. Чоң болгону менен жеңил. Бою 60тан 65ке чейин ушундай экен, ака, э? Ооба. Мындай породасы кандай болуп калат ошондо, ака? Породасы бул энеси англичан, атасы карабай. Ошон үчүн мына баштарын, моюн алыштарын карасаң. Ооба. Мындай жаныбар англичан менен карабайыр аралашып калган нерсе экен да, э? Жакшы. Ден соолугу, жеп ичиши жакшы, буту колу таза. Жеп ичиши ал эмесине жооп зор. Алар ушул жерде көктө турат. Азыр ошо могу ак бартынга тазалап алып Мындай келгенди алып атабыз. Атасы кыргыз жылкы болгон болсо, кандай болуп калат ошондо? Атасы кандай линиясы бар бекен, ака? Эми могу ютубка чыккандан кийин линиясы эме кылса керек. Биз эми ушул Аксыдан келген экен бир. Таги түгү Аксыдан. Таги түгү Аксыдан. Жорокул палбан деп айтып аттыңыз эле, э? Жорокул палбандын атынын баласы экен. Эми ютубка жазса чыгат эми. Жорокул палбан деп жазса чыгат экен, э, ютубтан, э? Ооба, бунун шериктери эми азыр өтө катуу жарап атат. Жакшы. Маалыматтар ушундай болду. Сыймык, жакыныраак алып келип токтотсоң, бир атты дагы тегеретип, каш кабагын, карегин кошуп татайлы дагы, анан эки жака чабып нетип койсок боло береби мына күн ысыкта? Эми кичине эме болсо болот эми. Аке, жаныбар аттын каш кабагы, кареги дегендей. Иншалла. Улак булак көргөнбү, аке? Бастыра бер, Сыймык, бир өйдө бастырып, ылдый кое берип коесуңбу же кандай кыласың? Чабып койсоң. Бир салынды, бир аралады, бир көрдүк. Баягынтип семизирээк эме үчүн баягынтип эдик да. Көп салдырбадыңыз. Ооба, бир эки салдырдык. Тайманбай барат экен да, катуу экен өтө. Мына өзүнүн эмеси деле болгон үчүнбү, сардасы өтө күчтүү да. Тайманбай барат. Кириш чыгышы зор. Кириш чыгышы зор, аягына жакшы эле. Эми азыр мына сыноо эмеге. Кой берчи, Сыймык. Эми кудай кааласа, буну чоң эмелерге мынтип багып туруп даярдаш керек эми муну. Суутуп тең, э? Ооба, суутуп, мынтип ойноп эме болуп турат. Англичан эмеси бар да, баары каны. Жакшы. Учкуяк болуп атат. Болду. Баасын канча коебуз эми, ака? Баасын 330 000, кеми бар. 330 000 сом кеми бар. Жаныбар өтө арбуштуу чыдайт экен, ак адам да. Өтө тез экен жаныбарчы. Тез, тез, тез. 300 канча дейсиз, ака? 330. 330 000 кеми бар, а? Жакшы. Реальный клиентке жакшы кылып түшөсүз. Түшөбүз эми, соодасы болот. Жакшы. Болду анда, базарыңызды берсин, жакшы сатып алың, аке.